Мынакей, туугандар, Айзы палбан, мынакей. Күчүңөн кайкалатып жалгыз алып келди ушу палбан. Молодец. Билбейм, тааныбадым. Азыр айтат го. Айзы палбан бул, эй. Болду. Абдыкалык. Абдыкалык палбан экен. Бүгүн той. Жалал той. Жерде баардыгыбыз бирдей. Жалал ат болосуң, чүй болосуң. Жакелетип алып келген палбан ушул болду. Баардыгыбыз үчүн баш керек конокпуз. Папа болбогула. Муракей, мен эркекмин, мен жигитмин деген адам эгерде кашындагы жигитти чечип, өзүнөн ишенбей баштап кетти. Мен азыр судья кетсин. Кетип чыгарып жок. Эсеп кетейси. Булашке кайерге эсепте? Энди кайсы жигитти чечип бериңер. Байлага болгон Не болду дагы? Телефон эле чукуп эле. Ой, атта жок эле сизге. Бул байгеси эле. Көргөндөр айтат дагы, бирөө чалып атыр. Бир тайбы. Ден соолуктар. Илем жабылып турат да мына жерде бир тай. Дегендер балачык баары ачылып кетип. Сен ушундай биле. Баягы деген палбан жакшы. Бирок ала албайсың бирөө. Бетине таба турган жакшы да. Эки табада да болосуң. Ой, неге булашке судьялардан сурап атат ал. Өзү кагыласың сен батып кеткениңе. Жерге түшпесе пайда жок. Эртең менен барып атап кезик болот. Судьяларды карап атат. Табаттар. Көрсүн энди деген бойдон жок. Жок, жерге түшпесе пайда жок. Көрүп. Абдыкалык палбан. Каяктан? Жалал Абад. Сүрмүш деген атта. Жакшы. Байгези эмне эле? Токулуу тай? Токулуу ат. Мынакей. Абдыкалык палбан токулуу атка чыгарды, мынакей, туугандар. Биз кечсем деген кечпейт. Болду. Жерге түшпесе пайда айтпайбыз. Канчы жабатылды тарапта сүйүүсү бар. Азыркы токулуу атка чыгарып келген. Жалал Абадтан, Сузак районунан келген Абдыкалык палбан. Өзүнүн легендарлуу Бандит деген атынын баласы атап келди, мынакей. Абдыкалык аке, бир сүйлөп койбойсузбу? Аке, биздин YouTube каналга сүйлөп коюңчу. Байгениңиз кулук болсун. Рахмат. Бандит деген аты ушул байке? Жок, баласы аты берип койгон. Мына Улашыга той берип, кичине Кудайга шүгүр, палбандар жардам берип, насипкен ушу токулуп аткан үч таштап. Молодец. Сизге. Мына Кудайга шүгүр, палбандар сыйлап, жардам беришти. Рахмат бардыгына, Улашыга ой максаттарына жетсин. Байгениңиз кулук болсун, аке. Ишиңизге ийгилик. Туугандарга рахмат. Айдай бериң. Мынакей, туугандар, ушул Бандит деген ат экен. Бандиттин баласы экен. Байгениңиз табың, аке, айдаң. Туугандар, азыр тогуз кара дейт. Азыр эмне болуп атат түшүнбөй калып, жыйын бияка сүрүлүп кетти. Там жерге түштү, мынакей. Тогуз карага, мынакей, туугандар, кайнап атат. Тогуз кара кайсы полбон чыгарат экен, азыр көрөбүз, туугандар. Улак өтө кызыктуу болуп атат, өтө сонун болуп атат, туугандар. Мынакей, жыйынды карагыла, жыйынды. Асыра тасыр, эч кимди карабайт мынакей. Улаш экенин тою. Мынакей тогуз карага, туугандар. Күчүңөн жыйынды карагыла, туугандар, тогуз кара. Пай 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 пай, могу жыйынды карагыла, туугандар, эй. Мынакей чыкты окшойт, сүрүлдү окшойт, мынакей. Келип атат, келип атат, келип атат. Тогуз кара, кана кимге насип кылды экен? Руслан Палман дейби? Жана чыгарган, а? Бакынды көз, а? Сүйүт, бата бересиң дейт. Куттансак батат экен. Таштады. Жосуктан не кылатан, жос жакшы. Жок, биз бир пайга алып чыгып алсак, эмне кыласың? Мен алсам эле кымбат. Азыр ким эмне болуп тогуз кара? Эсеп болбой калды ошондо. Эсеп бекен? Nereye? Окей. Күчүңөн көк. Молодец, жакшы жерге таштады. Айда, аяққа. Руслан Палван келені. Bir екі жакшы калау билебайт. Руслан, сен кудай колдогон. Сен кала табасың. Молодец, Руслан. Элдин уулу Руслан. Молодец, Руслан көп жери Акчакканын айткан көп келген. Руслан. Көп сүйлөй бербей, тез-тез бере берсең эй. Саған күч келип алды. Руслан Палван таштап. Эзи бербей. Самка. Мынакей Руслан Палвандын тогуз каразы. Тогуз карага чыгат ушул палван. Бакы палвандын энеси мынакей. Молодец, молодец. Даңгал беришкек. Улашка тогуз карабы? Ушул палван.